Да, меня. Приятно, приятно видеть. Как ребята? Саламатсыздар, урматтуу биздин бөбөктөр. Жакшы эс алып атасыңарбы? Жагып атабы? Дагы келесиңерби Ысык көлгө? Молодцы. Араңарда келечекте президент болчу балдар отурасыңар, милиция болчу балдар отурасыңар. Милиция болуш үчүн эмне кылыш керек? Тартиптүү болуш керек, азыртадан сабакты 5ке окуш керек, ата эненин тилин угуш керек, эч качан тентек кылбаш керек, жаман иштерди кылбаш керек. Мына ошондо сиздер, биздин бөбөктөр, жакшы милиция болосуңар. Анан биздин Ысык Көл облустта, силер менен атайын тааныштырайын деп келдим, туристтик милиция деген бар. Бизге келген жарандарды, туристтерди, ошолордун коопсуздугун мына камсыз кылган ушу биздин кызматкерлер. Жагып атабы? Ай, жалбамапсыңар. Биз туристтик милиция, ушул биздин Ысык Көлгө келген чет элдик туристтерге жана биздин башка областтан келген, ошондой эле биздин өзүбүздүн жергиликтүү меймандар үчүн баардыгына жардам көргөзүп, эгер кандайдыр бир коопсуздук жагынан болобу, баардык жагынан жардам көргөзгөнгө даярбыз. Ай нуру.